Жаңы сайтка кирип жатам. Бул жерде email, пароль, ошол паролду кайталап жазабыз. Бул жердеги паролду жазып койсоңуздар болот. Бул жерге тийбейсиздер, анан регистрация болуп аласыздар. Мынакей, кирип алдык, 9 доллар салдык. Салганыбыздан кийин invest деген жерге кирип, биз бул 9 долларлык тарифти сатып алабыз. Бул жерди басабыз. 30 күн иштеп берет экен, күнүнө 1,5 миң, ой, 1 доллар 50 центтен иштеп берет экен. Азыр ушуну withdraw ду басып, чыгарууга коебуз. Биринчи confirm ду басып туруп, бул жерди басып, адрес киргизип алышыбыз керек экен. Адрес USDT TRC20. Адрести Bybit биржасынан алып жатам. Мына, достор, адрести койдум, паролду жаздым. Эми submit ти басамын. Успешно уланды. Эми акчаны чыгарууга коебуз. Мына, достор, 1,5 миң деп жаздым, бул жерге пароль жаздым. Эми withdraw ду басамын. Успешно кетти. Акча түшкөнчө мен сиздерге бул тарифтер боюнча түшүндүрүп кетейин. Бул тариф 30 күн иштеп берет экен. 9 доллар салып, күнүнө 1,5 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 39 доллар экен, күнүнө 6 доллар 80 центтен иштейт экенбиз. Бул дагы 30 күн иштеп берет экен. Андан кийинки тариф 99 доллар экен, күнүнө 18 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф VIP 4 тарифи 399 экен, күнүнө 76. Андан кийинки тариф 1499 экен, күнүнө 299 доллар иштейт экенбиз. Баардыгы 30 күндөн иштеп берет экен. Негизи VIP 9га чейин бар экен. Биз ушунун ичинен VIP 1 тарифин алдык, 9 долларга 1,5 доллар иштеп, чыгарууга койдук. Анан кийин бул жерди бассак, бул жерди басып туруп, админ менен суроолоруңуздар болсо берип, түшүнбөгөн жерлериңиздер болсо сурасаңыздар, баардыгын көрсөтүп берет. Ушундай, достор. Анан мынакей, бул жерде дагы тарифтер боюнча маалымат турат. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу дагы адам чакырып, кошумча пайда тапсаңыздар болот. Анан бул жака кантип акча салабыз дегендер үчүн, мынакей, бул жерди басып, бул жерден адрес алып, ушул адреске, мынакей, TRC20 анан адрес экен. Ошол адреске кайсы тарифти алгыңыздар келсе, ошол тарифке жараша акча салып алсаңыздар, сиздердин кабинетиңиздерге түшөт. Анан инвестиция кылып иштей бересиздер. Ошондой, достор. Азыр бул жерди басабыз. 1,5 доллар чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 1,5 доллар келип түштү. 2024-жылы 10-ай, 23-ү, 18тен 46 мүнөт өткөндө түштү. Биз бул жактан дагы 18тен 46 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Өзүңүздөр көргөндөй, бул сайттан акча чыкты. Күнүнө 1,5 доллардан 30 күн бою иштеп берет экен бул тариф. Албетте, иштеп турса, бүгүн текшерип көрдүм, төлөп жатат. Жакшы эле төлөп берет деген ойдомун, бирок риск бар экенин унутпаңыздар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Акыркы акчаңыздар болсо дагы салбаңыздар. Рискке даярган акчаны салып иштесеңиздер болот. Албетте, ар кимдин өзүнүн чечими. Риск кылганга даярдар иштесеңиздер болот. Ал эми бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Мен англис тилинде эле турат, себеби башка тилге койсом, бир аз катып жатат. Ушундай, достор. Биз бул сайтка 9 доллар салып, 1,5 доллар чыгарып алдык. Ошондо 30 күн бою 1,5 доллардан иштеп берет деп тарифте жазылып турат. Албетте, жакшы ниет менен ошол видеону аяктагым келип жатат, бирок дагы бир жолу эскертип кетейин, риск бар экенин унутпаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.